2022 жылы Кыргыз Ата айыл өкмөтү 44 чакырым каналды өз балансына алган. Андан кийин Кыргыз Ата булагы муниципалдык ишканасына суга болгон жоопкерчиликти тапшырган. Ишкана кыска мөөнөттө көзгө көрүнөрлүк натыйжа берүүгө үлгүрдү. Негизги жетишкендиги эсеп системасын санариптештирүү болгон. Биз абоненттер үчүн мобилдик приложение иштеп чыктык. Мындай айтканда, абонент өзүнүн телефонуна азыркы учурдагы электро тармагында Мой свет деген приложение чыкпады. Ошол сыяктуу эле сууга чуу үчүн ошондой приложение иштеп чыгып, абонент биздин приложениени жүктөп алып, ал тиркеменин ичинен өзүнүн канча сом карыз болгонун, канча сотик жери барын, акча төлөгөн болсо акчасы түштүбү, түшпөдү, ошону бүт контролдой ала турган мобилдик приложение иштеп чыктык. Мына практикада азыр бир канча айыл өкмөттөр муниципалдык менчигине ички каналдарды алып баштады. Бул болсо өз учурунда ошол каналдарды муниципалдык менчик объекти катары башкарууга мүмкүнчүлүк жаратат. Экинчиден, ал каналдарды оңдоп түзөө, ремонттоо иштери үчүн жаңы булактарды ачып атат да. Башкача айтканда, буга чейин бир эле дыйкандардын чөнтөгүнөн топтолгон акча каражатына ремонт жасалса, азыр жергиликтүү бюджеттен, региондордун өнүктүрүү фонддорунан, Steam гранттан, мамлекеттик бюджеттен каржылоо мүмкүнчүлүктөрү ачылды. Суга суу менен камсыздоо боюнча графиктер дагы түзүлгөн. Бул кадам суга суунун талааларга убагында берилип, үнөмдүү пайдаланууга алып келген. Бүгүн атайын конференциянын жүрүшүндө аймактардан келген делегаттар Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө суга сууну башкаруу тажрыйбасын кызуу талкуулашты. Себеби жылдан жылга суга суу чыр-чатактардын чордонунда болуп, түшүм күйүп, дыйкандар канчалаган чыгымдарга туш болуп, суга сууга болгон төлөм убагында төлөнбөй келген. Айыл өкмөттүн балансына алуу бул каналдардын ремонтуна, каналдарды жакшыртууга бул бюджеттен субсидия кылууга мүмкүнчүлүк берип атат да, мыйзам жол берип атат. Буга чейин ассоциация даже чогулткан акчасы кээ бир эле участкаларды тазалоого жетпесе, атак өздөрүнүн алдындагы иштеп аткан кызматкерлерине акча берүүгө кээ бир жерде мүмкүнчүлүк жок болуп калган. Азыркы бүгүнкү күндө ошол мыйзамга өзгөртүү киргизилип, ошонун негизинде айыл аймактарда жергиликтүү бюджеттен каржылоо жагы каралып, ошонун негизинде анан ички чарбалык арыктардын көбү жакшыра баштады, жакшы баягы оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, ошондон дыйкандарыбызга жанагындай сууну жеткирүү жагы абдан жакшыра баштады. Бүгүнкү убакта ошол көрсөткөн практика жүзүндө көрсөтүлгөн нерсе мунун баары жакшы баягыдай дыйкандарыбызга пайда келтирген, жакшынакай иштер жасалып атканын көрсөтүп жаткан ушу. Катышуучуларда болсо жергиликтүү бийлик тарабынан кабыл алынган алдыңкы ыкмаларга жана инновациялык чечимдерге кызыгуу жаралып, кээ бирлери суу чарбачылыгын колго алууну пландаштырса, айрымдары Кыргыз Ата тажрыйбасын өз аймактарында ыңгайлаштырып ишке киргизүүгө даяр экенин билдиришти. Самара Асанова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош шаары.